намаз бул аллах тааланын биринчиден эң бардық баардык өкүмдөр жерде түшкөн болсо намаз бұл асманда түшкөн да намаз пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи васалам намаз туурасында өтө көп хадистерде айткан ислам динибизде бул намаздын орды бұл денедеги баш сыяктуу экен да адам баласы кээ бир адамдары көрсөк болот колу жок же буту жок дегенчи бирок башы жок адамды көрбөйт экенбиз ушундой эле сыяктуу кандай эле баш денеде бекем тургандай ислам динндеги мусулман адамга намазда ушунчалык бекем турат экен эми намаздын өтө көп пайдалары бар буюрса азыр кенен айтып беребиз намаз окугандарн кандай пайдасы бар намаз окубай таштап койгонда канчалык кесеп кесепети бар буюрса Әме намаз бұл өзі фарс тіліне намаз болады, арабша бұл солат болады. Аллах тала Құрани Каримді айтады, «Инна ладина аману ва амилу солихати ва қому солата ва ата заката, ла хум аджруху маинда роббихим, ала хофун алейхим, ала хум яхсанун, садақ Аллаху Бұл чындығында Аллах тала иман келтіргендер, Алла жалғыз, бар, түбөлікті ұзат деп, Аллаға иман келтіріп, жана жақшы иштерді қылған, жақшы амалдарды қылған адамдар, жана намазын тургузуп жана рамазан айында же болбосо өзүнүн байлыгынан зекет чыгарган адамдар алардын сооптору алардын роббисинин алдында дейт алардын кожоюнун алдында демек алардын соопторун сыйлыгын аллах таала өзү берет экен аларга кыямат кайымда мүрзөдө тигил жашоодо эч кандай коркуу дагы болбойт экен аларга эч кандай өкүнүч дагы болбойт экен да ошондуктан намаз бул өтө бир ислам динибиздеги бир бийик бир орду бар экен да